Bugün жугуштуу илдеттен массалык өлүм катталды. 7 жаран казы олдалардын баары коронавирус диагнозу менен көз жумгандар. Республикалык клиникалык ооруканасынан 2 эркек бейтап, бири 55 жаштагы, бирөө 76 жашта. Ош шаардык клиникалык ооруканасынан 70 жаштагы аял киши, 49 жаштагы аял киши. Номер 2-чи клиникалык төрөтүүнөн 27 жаштагы келин. Жайыл аймактык ооруканасынан 44 жаштагы эркек киши. Кыргыз-Түрк достук ооруканасынан 53 жаштагы эркек киши. Жалпы каза болгондордун саны 57. Каза болгон айымдардын бирөөсү 1949 жылы туулган дарыгер болчу. Ал өмүрүн акырына чейин ички иштер министрлигине караштуу Ош шаары жана Ош облусу боюнча медициналык стационарда эмгектенип келген. Дарыгер коронавирусту өзгөчө кырдаалдар кызматкерин дарылап жаткан учурда жуктуруп алышы мүмкүндүгү айтылууда. Маркум 22 июнь күнү ооруп ооруканага кайрылган. Бүгүн 30 июнь күнү эрте менен каза болуп калды. Вице-премьер Эркин Асрандиев тандагы илде аныкталып калды. Учурда Асрандиев ишин очолонуу режиминде улантып жаткан айтылат. Оорусу жеңил формада өтүүдө, ал тийиштүү дарыланадан өтүп жатат жана өзүн жакшы сезип калды деп айтылат маалыматта. Ал эми бул сыяктуу илдетти жуктуруп алгандардын саны жаңы учур боюнча 279. Оор абалда көп болуп атат. Оор абалдагыларды биз ушул улуттук госпиталда, биринчи ооруканада калтыралы деп ушундай чечим кабыл алынып, авалдагыларды бардыгын ушул Гансиге жиберели дегиле. Бүгүнкү күндө бул жерде эмне себеп болуп атат? Эң негизгиси буна концентраторларды, искусственный вентиляция легких аппараттардын жетишпестиги. Ошондой эле өкмөттүн аппарат жетекчиси Талайбек Темиралиев, маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкулов, юстиция министри Марат Жаманкулов, транспорт жана жолдор министри Жанат Бейшенов оорулар менен байланышта болгондуктан оочолонуп иш алып барышууда. Бүгүн алар парламенттин жыйынына катыша алышкан жок. Бишкек шаарында 182, Чүй облусунда 36, Ош шаарында 1, Ош облусунда 1, Нарын облусунда 10, Жалал-Абад облусунда 7, Ысык Көл облусунда 18, Талас облусунда 15, Баткен облусунда 9. Ушуну менен Кыргызстанда COVID-19 аныкталган учурлардын саны 5296 жетти. Кечээ күнү социалдык тармактарда видео тараган, анда унаанын ичинде адамга жасалма демалдыруу жасап жатышат деп айтылат. Анда көрүнгөндөй эле унаанын эшиги ачык турат. Андагылардын бирөөсү жасалма демалдыруу аракетин көрүп жаткандыгын көрүүгө болот. Бул окуя улуттук госпиталда болгон. Андагы 2 адам тең каза болуп калган, анткени дарыгерлер жетишпей калгандыгын жүйө келтиришет. Мына көрдүм, тияктан бирөө баса албай калды. Уже тиякта искусственный дыхание кылып атат мына моюнт. Жигиттер абайлагыла. Мурдараак министрлик тараптан оору жайылып жатканын, бул учурда дүрбөлөң түшпөө керектигин эскерткен болчу. Аны менен катар тез жардам кызматы келбей калган учурда жарандар өз унаасы менен бейтапканага бет алуу керектиги айтылган. Мүмкүнчүлүк боло турган болсо, өзүңүздөрдүн машинаңыздарда алып келсеңиздер, эч ким отказ бербейт. Мен расмий түрдө айтып кетип атам. Кээ бирде түшүнбөстүк болуп атат. Жок, скорый менен келгиле дегендер. Эми ал жерде жетекчилер билген, кээ бир врачтарга ушундай маалымат жетпей калгандыр. Аны да туура түшүнүш керек. Бирок бүгүн расмий түрдө айттык. Ошол жерде дежурный врач болобу, кезектеги врач болобу, ушу бөлүм башчы болобу, бардыгына тапшырма берилди. Эгерде клиникасына карап туруп оор боло турган болсо, алар жаткызууга мажбур. Бул учурда президент эпидемиологиялык абал боюнча өлкөгө чектөө кирбей тургандыгын билдирди. Бирок ошол эле учурда аш тойлорду өткөргөндөр болуп жатканын, алар мындай ыкмасы менен мамлекетке болгон чыккынчылык деп атады. Үй бүлөбүздүн, жакындарыбыздын, өзүбүздүн жана элибиздин ден соолугу үчүн ар бирибиз жоопкербиз. Калкыбыздын ден соолугуна кайдыгерлик кылып, элге душмандык кылбайлы. Алдын айрым мекендештерибиз, аткаминерлер массалык ишараларды, тойлорду өткөрө башташты. Бул улуттун саламаттыгына жана коопсуздугуна жасалган кыянатчылык. Март айынан бери уйку көрбөй эмгектенип жаткан дарыгерлерибиздин, тартип сакчыларынын, башка тийиштүү кызматкерлерибиздин күнү түнү дебей кылган мээнетине жасалган кыянатчылык. Республикалык штаб абалдын оорлошуп бараткандык себепке болгон мындай тойлорго расмий түрдө тыюу салуу чарасын карап чыгууга мезгил жетти. Ал эми Казакстанда өзгөчө абал алынгандан бери оору жуктуруп алгандардын саны 7 эсеге көбөйдү. Буга байланыштуу өлкө башчысы кайрадан карантиндик чарасын киргизүүнү тапшырды. Учурда тиешелүү тармактар карап жатышат. Бир сутка ичинде аталган өлкөдө 1613 адам илдетти жуктуруп алды. Ал эми жалпы жуктуруп алгандардын саны 37 миңден ашты. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бактияр Асылбек улу, 7-канал, Ош.